жаш жигит болгону 157 миң деген сөз мында акшап сөйлөгөндөй болот да, мен кабыл албайм. Ал жигит 100 доллардан 105 000 сомдон айлыгын баштаса мен түшүнөт элем да. Ал эми иштебей туруп эле 100 президенттен эки эсе көп айлык алса, бул коомчулукка түшүнүксүз болуп турат да. Мен билем, бир жагынан түшүнүп турам, эгерде мамлекеттик телекоммуникациялык компанияны күчөтөбүз десе, анда биринчи ишти баштап бизди көндүрүп, андан кийин тапкан акчалардан айлыкты көбөйтсө мен түшүнөт элем да. Бир да уюлдук кадам жасабай туруп ушундай чоң айлык алган, демек бул ошол эле мамлекетке караштуу компаниянын акчасын коротуу дегенде эсептеш керек да. Мен оло түшүнүксүз болуп турат. Бул жерде андай жол кылбаш керек. Эмне кылыш керек? Ал жерде эгерде мамлекеттик, мен коммунист катары айтам, мамлекеттик уюлдук компания болсо жакшы болмок эле. Ошондо биз жок дегенде баягы защитный механизмдерди киргизип, прослушивание башкалардан андан мамлекет пайда тапмак түзмөтүбүз. Бирок кандай десеңиз, жанагы Мегаком ансыз деле мамлекеттик. Ошондуктан мен түшүнбөй атам, алар эмне соттон коркуп жасап атабы же эмнеден жасап атат? Эмне кажети бар? Мен үчүн түшүнүксүз. Эгерде мамлекеттик Мегаком компания болгондо дагы бирөөнү түзүп соттон качкан болсо бул бир жөн. Бирок негизи башталышы туура эмес болуп атат да, кыйшыга отургандай болуп сезилип атат да. Жапжаш жигитке 157 000 айлык койгону болгону эле. Бул жакшы эмес да. Ушул 157 000 айлыкты жөнөкөй айылда 40 жыл иштеген мугалимге айтып көргүлөчү, кандай реакция болот? Түшүнүксүз. Коом буга жете элек ага.